87 000 доллар кеми бар деп, үч бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты. Жалпы аянты, туугандар, 58 метр квадрат. Жакшы жери, туугандар, баардык коммуникациялар центральный: газ, суу, свет, канализация, анан центральный отопление дагы бар. Тагыраак дарегин айта турган болсок, туугандар, Лев Толстой көчөсү менен Мукай Элебаев көчөсүнүн кесилишинен эле, Лев Толстойдон Мукай Элебаевка бурулуп туруп эле, 20-30 метрден кийин оң тарапка дворго киресиздер, туугандар. Мукай Элебаев көчөсү, бешинчи дарек болуп калат, туугандар. Ушул сиздер көрүп турган төрт кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан үч бөлмөлүү батир, туугандар. Анан мектепке, бала бакчага жакын, балдарыңыздарды жөө эле алып барсаңыздар болот. Бул жагында ушундай спорт аянтчасы, турник бурсалары, балдар ойнок аянтчасы бар экен, туугандар. Ушул жалпысынан алты подъезддүү үйдүн биринчи подъездинде, экинчи кабатында жайгашкан, туугандар. Анан өйдө тарабынан ушул Кулатов көчөсү менен Мукай Элебаев көчөсүнүн кесилишинен дагы келсеңиздер болот. Бул жак күн батыш тарабы, илгерки Советский, азыркы Юсуп Абдырахманов көчөсү, туугандар. Келиңиздер, бир катар ичин дагы сиздерге көрсөтөйлү. Ичи бир катар косметикалык ремонттон өткөн, жашоого даяр. Киргенде эле бул жагынан өзүңүздү көрсөңүздөр болот экен. Подъездге киргенде эле ушул лестницадан чыгабыз экинчи кабатка эле. Лестницадан экинчи кабатка чыкканда эле ушул оң тараптагы биринчи батир, ушул сатыла турган батир, туугандар. Киргенде эле кире бериш жайы асты кафель болгон. Бул тарабында ушул сырткы кийимдерди, бут кийим тизгени, шкафы дагы бар. Бул тарабы кухнясы болсо, бул жагы чоң залы, ал жагында бир детский, бир спальный бөлмөсү бар. Келиңиздер, мынакей, бул жак тарабы болсо жуунуучу бөлмөсү, раковина, күзгүсү, ваннасы, унитазы, сушилкасы, баардыгы коюлган. Бул тарабы болсо чай иче турган стол, стулдары, холодильниги, бул жагында газ плитасы, стиральный машинкасы, раковинасы, суу фильтрлери, баардыгы коюлган. Ушулардын баардыгы сиздерге калтырылат, туугандар. Аласыздар дагы, кудай буюрса, мебелиңиздерди, килемиңиздерди, кийимиңиздерди көтөрүп келип туруп эле жашоону уланта бересиздер. Өтө сонун. Жалпы аянты 58 метр квадрат, үч бөлмөлүү батир. Баасы 87 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Бул жак тарабы болсо ошол балкону, көрдүңүздөр, балкону дагы кенен. Бул жагына дагы керексиз оокаттарды коюп турсаңыздар болот экен. Залды көрдүңүздөр, ремонту бир катар колдон өткөн, ремонт кылбай эле келип жашай бересиздер. Бул жагы детский бөлмө болот экен, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр, пластик терезелери коюлган, баардык жашоо шарты бар. Бул жагында кийим сала турган шкафтары, бул жагын дагы жакшы бир гардеробный кылып уюштуруп койсоңуздар болот экен. Бул жак тарабы ата энелер уктоочу бөлмөсү. Бул жагында кийим сала турган шкафы, бул жагында мебели дагы турат, туугандар. Жалпы полдорунан баштап потологуна чейин полный ремонттон өткөн, туугандар. Полдору өзүңүздөр көрүп тургандагыдай ламинаттан, потолоктору баардыгы натяжной потолок болуп, люстралары коюлуп жасалыптыр, туугандар. Өтө сонун жерде экен. Жалпы аянты 58 метр квадратты түзгөн үч бөлмөлүү батир баасы 87 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты. Дарегин дагы бир катар айта турган болсок, Лев Толстой көчөсү менен Мукай Элебаев көчөсүнүн кесилишинен эле Мукай Элебаевка бурулуп туруп эле, анан экинчи двордон эле киресиздер дагы, бешинчи дарекке келесиздер. Өйдө тарабы Кулатов көчөсү менен Мукай Элебаев көчөсүнөн ылдый түшүп келсеңиздер болот. Так, 2Гис менен Мукай Элебаев, бешинчи дарек деп издесеңиздер чыгат. Ушул экинчи кабатта жайгашкан батир экен, туугандар. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, анан ушул батир кызыктар болсо, сиздерге экрандагы номерлерге байланышсаңыздар болот. Анан ушул батирди видеону бөлүшүп койгонду дагы унутпаңыздар, мүмкүн бирөөгө керек болуп жаткандыр. Себепчи болуп калыңыздар. Ассалому алейкум.